Ак калпак — бул менин тарыхым, ак калпак — бул менин тагдырым. Бул ак калпак, биз эмне болуп калыптырбыз? Манас бабабыздын, Бакай бабабыздын, Кошой бабабыздын, деги эле кыргызга кызмат кылган, кыргызды ийгиликтин өрүнө сүйрөгөн, тарткан залкар аталарыбыздын, даанышмандардын башын чөкөтөп турган бул улуттук баш кийим. Анан аталарыбыз да айтып коетчу эле баягы: «Балам, баш кийимиңди баштан түшүрбө, акылың учуп кетет», — деген. Бир мунун мындай философиялык дагы мааниси бар. Анан өзүбүздүн ала тоону көрсөтүп, элестетип турат. Байкасаңыз, мындай тоону элестетип турат да шаңкайып. Мунун сыры дагы, сүрү дагы башкача: жайда болсо салкын, кышта болсо жылуу, кадимкидей мындай өзүңдү башкачараак сезесиң да. Бул элибиздин даражасы, элибиздин маданияты. Ушул калпакты карап кадимкидей суктанышат. Калпак аркылуу биздин маданиятыбызга, биздин уникалдуу нарк насилибизге башкалар кадимкидей таазим этип, сыймыктанышат да. Мисалы, мен бир жолу Москвада баратсам, элдин баары мени карашат. Анан түшүнгөн жокмун, мен бир Голливуддун жылдызы болбосом же бир дүйнөнүн чемпиону болбосом, болгондо да жылмайып карашат, кээ бирлери кол сермеп коет. Бостондо да ошондой болгон, Америкадачы. Анан эмне эле мындай атактуу болуп кеткенби деп кийин ойлоп көрсөм, кечке башымда калпак жүрүптүр, ошо мен эмес, калпакты караган экен. Көрдүңүзбү, бул элибиздин символикасы. Башынан ак калпак түшпөсүн деген, бул калпак деген мырзанын белгиси. А мырза деген элибизде айкөл болсун, берешен болсун, кечиримдүү болсун, күчтүү болсун, намыстуу болсун деген түшүнүк бар. Бул ошол оомат тилейм, намыстуу бол, кыргыздын туусун бийик көтөр деген сыяктуу эле мааниси бар нерсе. Албетте, баягы бул күндүн мааниси ушунда: өзүбүздүн баягы тамырыбызга, тагдырыбызга, тарыхыбызга бир үңүлүп койгонго жакшы да. Болбосо кийинки мезгилдерде, билесиз да, биз эми батыштын маданиятын жакшы жактарын мейли кабыл алалы, илим билимин үйрөнөлү, технологиясын үйрөнөлү, диндин балким жанагы адеп акылак тарбиясын дегендей, бирок өзүбүздүн маданиятыбыз бул биздин мойнубуздагы аманат. Ошон үчүн ак калпак күнүнүн болгону өтө жакшы нерсе. Бирок негизи эле 365 күн бою ак калпактын сый урматын жайына коюш керек. Эми орус тилинде айтпайсызбы?